Насаат kg тартуулайт. Ан Жабир ибн Абдулла радиаллаху анху, Жабирдин баласы Абдулла, Аллах Таала андан ыраазы болсун, мындай дейт: Саллайту маа Расулиллахи саллаллаху алейхи вассалам Идил Адха. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам менен Курман айт намазын айтты окудум дейт. Жабирдин баласы Абдулла: пайгамбар менен Курман айттагы айт намазын окудум. Фаламма инсарафа, пайгамбар намаздан кайтканда, ата бикабшин, пайгамбар бир кочкорду алып келди, фазабахаху, сойду кочкорду. Сойгондо мындай: факала бисмиллах валлаху акбар, Аллахнын аты менен, Аллах бардык нерседен улуу. Аллахума хаза анни, Аллахым, бул менден. Бир риваятта пайгамбар эки кочкор алып келди. Бир кочкорду бисмилля, Аллаху акбар, бул менден жана менин үй бүлөмдөн деп курмандык кылды. Курмандык кыла албаган, кой сатып ала албаган бейбечаралар, кайгырба. Сенин сүйүктүү пайгамбарың, менин көзүмдүн нуру болгон, жашообуздагы биздин улуу жол башчыбыз, сүйүктүү пайгамбар экинчи курмандыкты жаткызда: бисмиллахи валлаху акбар, аллахумма хаза амман лам юдахи мин уммати, Аллахым, бул экинчи кочкор менин үммөтүмдөн курмандык кыла албагандардан кабыл кыл деди. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам экинчи кочкорду курмандык кылганда: Аллахым, менден жана курмандык чала албаган үммөттөрүмдөн кабыл кылгын деди. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам: хайрул удхия ал кабшул акран, курмандыктын эң жакшысы мүйүздүү кочкор дейт. Мүйүздүү кочкор, жайлоого чыга албай калган чолок эмес, спортсмен болуп кабыргасын санай турган эмес. Бул Аллах жолунда курмандык кылып жатасың. Аллах жолунда курмандык кылганды, Аллах жолунда эң жакшы. Лан таналул бирра хатта тунфику мимма тухиббун. Лан таналул бирра, жакшылыкка жетпейсиңер, хатта тунфику мимма тухиббун, өзүңөр эң жакшы көргөн нерсени Аллах жолунда бермейинче. Эң жакшы көргөн нерсени Аллах жолунда берели. Ооба, чөнтөгүңдүн бир кычыгында калган, өтпөй калган 10 сомду беришиң мүмкүн, бирок Аллах үчүн эң жакшы көргөн нерсеңдичи.